Бүгүн 11 октябрда Кыргызстандын бир катар мекенчил уюмдары жана бирикмелери президенттик шайлоо алдында кыргыз элинин намысын саттырбайбыз аталышта президенттик талапкерлерге жана өкмөт башчыларына кайрылуу жасашты. Ага Кыргызстан аксакалдар кеңешинин төрагасы жана бир катар Баткен согушунун ардагерлери катышты. Алардын негизги максаты шайлоо алдындагы президенттикке талапкерлердин мыйзамга ылайыксыз болгон аракеттерине, чет элдик байлар менен болгон сүйлөшүүлөрүнө, шайлоочулардын добуштарын сатып алууну көздөгөндөргө каршы туруу болуп саналат. Ахтан Ажимамбетов. Шайлоо алдында мисалы үчүн да атайын сырттан келген чагымчыл күчтөр карап турат. Эгерде эл топтолгон жер болсо, башка эле күчтөр бир нерсени жасап кетсе, ошол жерден элдер ким кылганын билбей калат да, анан сен күнөөлүү, мен күнөөлүү болуп туруп, үчүнчү күнөөлүүнү таппастан бирибизди күнөөлөп жатып калабыз да. Мен ойлойт элем, ошо талапкерлерге ошого элди алып чыгып, бири бирине мындай карама каршы койгондон алыс болуңуздар. Эл журтка да кайрылат элем, мына башыбыздан эмнелер гана өтпөдү. Жөн гана саясий оюндун курмандыгы болуп, эртеңки күнү балдарыбыздан айрылып, же болбосо ата энелеринен балдар айрылып, бул эч кимде жакшылык алып келбейт. Маалымат жыйында Кыргызстан аксакалдар кеңешинин төрагасы президенттикке атсалышып жаткан талапкерлерге кайрылуу жасап, аларды ынтымактуу болушуна чакырды. Президенттикке талапкер балдар, баары тең ушул бир баштан, бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарышып, ынтымактуу болушуп, ушул шайлоону тынч өткөрүп алганга мен үндөп кетет элем баарын тең. Шайлоо күнү жакындаган сайын талапкерлердин үгүт өнөктүгү күч алып, алар ар кандай ыкмаларды колдонууга өтүшүдө. Буга карата талапкерлердин үстүнөн БШКга арыздануулардын саны да өсүп жатат. Бүгүнкү жыйында талапкерлердин жана кыргыз элинин добушун сатып алуудан алыс болууга чакырышты. Урматтуу кыргыз элим, өздөн чыккан өрт жаман, өзөктөн чыккан жат жаман дейт. Элибиздин кызыкчылыгын бирге көздөйлү, жерибиздин байлыгын саткандарга жол бербейли. Ата бабаларыбыз бизге азектеп таштап кеткенин бөтөндөргө жылдырып жибербестен урпактарыбызга сыймык менен калтыралы. Акчага алданбайлы. Ал эртең эле түгөнөт. Анын үстүнө арам акча аш болбойт дейт. Бал тилиге алданбайлы. Мекен бирөө. Учурда Кыргызстандын кыргыз улутунун келечегин аныктай турган мезгил келди. Шайлоого болгону саналуу күндөр калды. Акыркы убактарда тынчтыкты сактап, таза өткөрөлү деп кыргыз элине аталган уюмдун атынан Актан Ажимамбетов кайрылуу жасады. Биздин ата бабалар кылычтын мизинде, аттын үстүндө уктап, ошол жоокер эл болуп туруп, ушул бейиштин төрүндөй болгон жерди сактап берсе, биздикилер ошол жерлерди сыртынан бычып сатып аткандыгы бул Кудайга дагы ата бабалардын арбаган алдында да жакпайт да. Ошондук үчүн эл сатпаган, жер сатпаган, татыктуу элим жерим деген адамды мына эл өзү шайлап алат, аны ким экенин биз дагы үндөй албайбыз. Анткени эл тараза, эл сынчы дейт. Эгерде элдин баары сатылып келе турган болсо, анда бул саткындардын мамлекети болуп калат да. Ошон үчүн саткындардын эмес, биз намыстуу, ар намысы бар кыргыз элинин күчтүү өнүккөн улуу дөөлөтү деген наамга татыктуу боло турган мамлекетти түзөлү, урматтуу калкым, журтум. Жыйындын аягында аксакалдар кеңешинин төрагасы кыргыз элинин келечегине кайдыгер карабай, шайлоону тынч өткөрөлү деп батасын берди. Баарыңарга тең ынтымак, ыйман берсин. Ойлогон оюңарга, максатыңарга. Аяна Мелис кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.